Жаман түш көрсө эмне болот, кайра айтып коесузбу дейт. Жаман түш көрсөңүз, эч нерсе болбойт, түштүн эч кандай зыяны тийбейт. Сиз сол жагыңызга ойгонор замат ошол жерде: "Аузу биллахи мина шайтани ражим, аузу биллахи руя" деп, ушу жаман түштөн, я Алла, пана тилеймин деп, ошо өзүң сактагын деп эле сол жагыңызга үч жолу кичине түкүрүп коюңуз, болду. Саламу алейкум. Алейкум ассалам. Раматылык атама ажылык насип кылбады, бирок атам биздин өзүбүздүн бир тууганыбыздын үйү жок эле, ага үй алып берип, жардам берген. Ошого ажылык сообу тиеби? Чоң рахмат. Жок, буга бир тууганына ошол үй алып бергендин сообу тийип турат, ажылыктын сообу тийбейт. Бирок кудай кааласа, мүмкүнчүлүк сиздерде болуп калса, кийинчерээкпи, кийинки жылдарыбы, ошо атаңыздын атынан ажылык кылсаңыз, атаңыз, кудайым буюрса, акыретте ажылардын катарында, иншалла, тирилет жана ажылыктын сообу ага толугу менен тиет.